Dostlar, hazır biz Arçavишik konuşundayız. Айыл өкмөт биз чече албайбыз деп койду. Эмнеге ушундай состоянияга келдик? Мындай нерсе болгон эмес да негизи. Бир-эки көчөнү эле чыгарган. Ошентип видеону таратты да болду, мэрия кетти, андан дайын жүрдү. Жеткизебиз, андан башка эмне кылабыз? Биз барып айыл өкмөтү Бул жакта бир айдан бери суу жок деп, ушул элдин көйгөйүн жогорку жактарга жетсин деп көрсөтпөй болуп деп атайын келдик. Айтсак, мага десе президентке киргиле деп ушинтип койду бизге. Митингге чыкканда суу чыркала турган болсо биз биринчи чыкмакпыз. Бул бир жыл чоюлап турган оокат. Отуруңуз. Эжекеси отуруңуз. Эртең бүтөт. Токондун баласын туткандай кылбаш керек, тегиз чыгаш керек да, туурабы? Бул жакта да элдер чогулуптур, баягы эле суу көйгөйү. Сүйлөй тургула бизде тил бар да. Акчабызды көп эме төлөп атабыз. Хотя бы мындай расписание менен берип турса жакшы болот да, 2 саат болсо деле биз ошого да разыбыз да. Мен кимин айтып атам? Өзүңүз өзүңүзгө айта албайсызбы сиз? Алыстагы болбу? Аты жөнүңүздү айтыңыз. Отставка кетип, иштей албагандар ордун бошотуп берип, иштеген адамдарга берсе жакшы болмок да. Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Деме, канча убакыттан бери суу жок? Ошондо бир ай. Айында айына баштап эле уже проблема башталды. Акыркы 2 жумада 24 саат жетүү жок болуп атат. Азыр совсем жок болуп калды. Биз вообще ноль. 15 күн болду, вообще капли жок. Эң суу көчөсүндө 15 күн болуп калды уже. Даже ашып кетти. Жок дегенде бир 3-4 сааттан мейли экономдосун 3-4 сааттан берсе жакшы болмок да. Майда чүйдө балдардын кирин жууп кичине суу алып алмакпыз. Такыр жок. Вообще жок. Жактан алып атасар жана. Жок, жана машиналар алып барып атат, ошол көчөгүнү барган, бүгүн жок мына. Мурдагы барган. Ондан эле куюп барып атат окшойт. Ошо мындан эле келип атат. Мен балдар Баягы айтылган жактан ичпеш керек дегенден. Ичпеш керек. Ал ичпеш керек деген жазын алып ыргыт беришиптир. Ой, ичпеш керегине карабайлы ичип атат. Негизи ичүүгө болбойт ан. Айла жок ичип атасыз. Какырасыз. Кечинде 10дордо чыгып, экономдосун мейли. Жакшы бир 3 саат, 4 саат берип койсун да, анан өчүп койсун. Суу алып алсак, анан кичине толтуруп алсак болот да. Такыр жок, ноль. Достор, азыр биз Арчавишик конушундабыз. Бул жакта бир айдан бери, бул жакта кээ бирөө да айтат, 1,5 айдан бери суу жок деп, ушул элдин көйгөйүн жогорку жактарга жетсин деп көрсөтпөй болуп деп атайын келдик. суу менен эмнеге иштеп атат, банячы, билеги баня, биякта эл болсо сууга жетпей атат. Биякта гостиница иштейт. Ар жакта деле унаа жуучу жай иштеп атат биз жакта. Күйүкөдө. Ар жакта эме иштеп атат, бүт эле иштеп атат суу менен. Бассейн 3-4 эле. Бассейн камдар атат, бассейн иштеп атат, бүт эле иштеп атат. Тең кылсын да, баарына тең берсин. Убакыт саат. Сиз кайсы көчөдө жашайсыз? Кең сууда жашайм. Кең сууда. Убакыт саат менен бөлсүн, бул көчөгө мынча саат, анан токтотсун, ал көчөгө берсин. Ушинтсин да, бир көчөдө бар, бир көчөдө жок. Азыр бул жактан ташып атасыздар, Ар кайсы туган тушкандыкынан ташып келип атабыз. Айыл өкмөт биз чече албайбыз деп койду. Жок, мындай состоянияга эмнеге ушундай состоянияга келдик? Шаардын башка жактарында өчкөн жок, туган тушкандарынан сурап атат. Өчкөн жок аякта, ушул эле Арчавишик район. Мына селекциялыктарга деле айтып болчу, селекция Арчавиште деле суу жок, силерде эле. Силер кече күнү айтып атасыңар, Арчавиште чыгып атат деп суу. Бизде жок суу. Мындай нерсе болгон эмес да негизи. Эми баягы жашоо жаңы башталганда болгон, бакадан тээп келчүбүз, ташып келчүбүз. Анда жолдор да жок болчу да ал кезде. Киргизгенден кийин мындай болгон эмес. 15 күн уже эчтеке жок, капли жок. Детский площадканын Ачылып, айыл өкмөттүн площадка, детский площадка салынып турган, ошонун бүгүн ачылышына биз да беке чогулушка туш болуп калды да. Негизи бул жакты деген ушул Арчавиштин элин мындай тынчтык коюйун деген ойдо, менин оюмча, мен жеке оюм ошол тынчтык коюйун деген ойдо. Ушинтип айтса керек, именно ушул маалга ачып атышат да, бул жактычы. Элде суу жок, ушундай кыйналып атканда
Водоканалдын записи бул. Мен водоканалда калмаз деп өзү сүйлөп тараткан эмеси бар. Ағаса 69 квартал шошылары. Telefonda okumuş ele. Ben almaz. Su hazır gelet Xuday koysa. Sunu gelen ağalığa çekişkenge, yuvanға, çakağıға gelen. Hazır bir boy ben bulup su. Ağalardın biri yok değil. Uzun garanti yok. Jamgır yok, yakın arada. Kaz öte kıyım bulat. Gene zamı kaçsız gitele? Osan için suyun gelen yetişlerge ağalığa soranaç. Yetiştirge ağalığa. Su gelmeye toşağı bayransız su yok bulat. Oşanda düşündürüştü. Gruntovu sular düşüp ketdi, nasoslar toluq soralbaya sunu jetpey atadi. Oşan için sunu kamsız kılıp alma. Бирок мэр эмгичилер келип суу чыгат деп атабы же эмне деп атат? Мэрянкы келип ошонтип айтты да жанагыча убакыт менен чыгат деп туруп bir gün erте менен чыгарып туруп сразу полифтерди кармады бир-эки жерде. Баягы жана үйлөргө кирип тартып атпады эле. Бул жакта ошондо жол жабылган негизи. Жол жабып кесип. Андан эми пиар кылдым, мына суу бар. Полиф кылып белдер, ошон үчүн жетпейди атат. Себеби бир-эки көчөнү эле чыгарган. Ошентип видеону таратты да болду, мэрия кетти, андан дайын жок болчу. Так суу кенен деп койду да. Ошонтип элге көрсөтүп койду, на самом деле жок койду, суу жок негизи. Siz Aylıkbünt'ünüzsünüz. Aylıkbünt. Мен тут начальник зама. Мен атым Умар Данов болып, не сахар бересің? Мен таныйм прекрасно. Қана сіз тапсыз аты жөніңізді айтып қосып. Мирлан Сарыбаев. Су мәселесі бойынша мына елдер Арчабештің тұрғындары бізді шақырып қошын. Эме начальникти так эле жооп берсин деп чакырайын деп чакырып бергем да, азыр тактап келип бербейинби? Келе тап. Начальник жооп берген тагыраак го дейм, туурабы? Өзүңүздө информация жок. Биз билген маалымат мындай. Водоканал бизге график берген. Ал график канча жолу мен билгенден 2-3 жолу алмашылды. Эң акыркы графиги эртеменки 7-ден баштап кечки 10-11ге чейин, түшкү 10-11ге чейин, эртеменки 7-ден баштап бир күнү магистралдын үстү жагына суу берилет. 2-3 саатка питьевой суу азыр. Анан экинчи күнү мисалы үчүн бүгүн үстү жагына берилди, эртең магистралдын асты жагына берилет деп атат. Вот ошол эле маалымат менде болгон график боюнча. Эмнеге суу жок болгонча болгон жердин баарында эле маалымат айтылып атат го дейм, тиги мөңгүлөр эрип айтып. Жок, мөңгүлөрдү мен билем, мөңгүлөрдү кан жокмун. Маселе жанагы эмелерде суунун уровени зеркало түшүп кеткен. 20-25 метрге насостор сора албай атат, суу жок деп эле айтып атат. Болгон маалымат мен билгеним ошол. Мен билгеним ошол. Начальник көбүрөөк тагыраак билеби деп атам да, ошон үчүн тагыраак жооп берсин деп чыкайын деп атам да. Хорошо, чакырып коюңуз. Акбүз көчөсүнө вообще суу берген жок. Тоолу карап койчу бир жолу, тоолу карап койчу. Мөңгүлөр кетпептирби. Мен аны айта албайм, мен водоканал эмесмин. Жок, көрбөйсүң, көрүп атам. Жок, сен мындай бизге маалымат бердиңби, бирок ал ишке ашкан жок да. Мындай түштөн кийин бияка берип, түштөн кийин бияка берип атпайсыңбы? Андай вообще болгон жок да биздечи. Жок, 2 күндөн бери ошондой так эле болуп атат. Бизге болгон жок. Болгон жок. Акбүз көчөсүндө болгон жок совсем. Генколдон вообще Генколдо эч качан суу жок, бензин жок. Мен алдап эмне кылам? Айтып атпайсың, магистралдын үстүндө анан астында депчи. Bir gün biyaka. Бүгүн үстүнкү район. Карап койчу. андай болгон жок. Магистралдын үстү. Жок. Мен бул айткан нерсем көчөдөн бери болгону башталды. Магистралдын жарымына bir gün берилет, жарымына bir gün берилет дегенчи. Эмнеге андай 20 күн өңгүлүк карабайсың? Суу жетишсиз. Контораңа. Көчөлөргө бөлүнүп отурбайбы? Ошолор боюнча күтүп атабыз да? Жок, надавастан чыккан. Ошол боюнча деле келген жок байка. Бирок ал келбей атпайбы, ошону күтүп атабыз. Мейли, силердин да шартыңарга түшүнүп атабыз да? Ушул көчө бөлүп берилет деген. Бирок Жок. 3-4 күндөн бери жок да мисалы ошол. Мен так айтып атканым, бүгүн эртең менен баштап, мен лично менин бүгүнкү сменам сууну водовоздорду элге жеткирүүнү карап жүрүп атам. Бүгүн магистралдын үстү жагында суу болду.
Эртең ылдый жагында болот. Эртайлак жана жооп берип коеюн. Эртайлак боюнча көчө жок, эртайлак менен Чортековада. Көчө кечинде мен өзүм бардым. Водовозду айдатып алып барып жүрдүм. Элдер ошол жерден сигнал жетпей эле, миша жетпей эле, суу бизден чыгып атат деп кетиришти. Кан жок. Эртайлак 104 деген адрес. Жок, бул жерден албай эле. Ушул насостон алып. Моу скважинаданбы? Моу скважина. Ичпейт деп айткансыңар өзүңөр. Аякта вывеска турат. Ичүүгө тыюу салынат деп. Баягы ошол вывесканы алып коюшуптур го. А элдин баары ошол жерден ичип отуруптур да, бүт баардынчы. Жок, элдин баары ичкенин билбейм, но вывесканы алып коюшуптур да. Билбейсиңарбы? Машиналарга водозабордон лабораториядан чыккан сууну алып келип атышат. Саламатсыздарбы, урматтуу жашоочулар. Мен водоканалдын жетекчиси болом. Фамилиям Талай Орозов. Азыр өзүңүз билип атасыз, көбөйүп атат суунун тартышы. Биринчиден бүгүн биз бияка Жайыл Батырдын өйдө жагына суу бергенбиз. Кээ бир көчөлөргө жетпегендерде биз группадан байкап атканбыз, кимге жетпеген. Эртең биз Жайыл Батырдын ылдый жагына беребиз. Кимге жетпей барат, ошону айтпайсыңар группагачы. Квартал жазсын, бул көчөдө суу жок депчи. Кварталды айтсак, мага десе президентке киргиле деп ушинтип койду бизге. Ким, кайсы квартал? Бегалы деген. Укуш айтпаган сөздү айтты. Сөгүн. Мына Азамат турат, Азаматка айткыла, Азамат өзү чечсин. Аудио запись бар. Урматтуу кошуналар, мен да ошо Ак Өргөдө турам. Шаардык кеңешинин депутаты болом. Анан сиздерден эгер бирөө суу жашырып атса, биз биринчи талабын коймокпуз. Эгер кааласаңыздар, баарыңыздар жүрүңүздөр, общий оралда водозаборго чогоробуз. Мен аяка барып келгем. Жок, биз түшүнөбүз. Суу до конца укпайсаңыздар, сиздерди угат. Сиздер могу Арча Бейшик, могу Ынтымак, микрорайондун үстү жагы, бул бир водозабордон сугарылат. Водозабордо жердин астында суу болот, статический уровень деп коет. Ошол 20 метрге түшүп кетти. Аяка соответственно насостор уже жетпей атат. Ошол себептен суу тартылбай атат. Биз ал проблеманы билгенден кийин угуп коюңуз так. Жаан жаганда же кар жаганда бирөөнү күнөөлөйсүзбү? Күнөөлөбөй, просто сууда ошол ерибей атып атпайсыңарбы? Адан эмес. Андан эмес. Эми сиздер угасыздарбы? Биз деген чиновник эмеспиз. Биз деген эл өкүлүбүз, сиздердин өкүлүңүздөр. Мына мен да шаардык кеңештин депутаты, Бекжан Бактыбекович именно Арчабештен шайланган. Биз бул суу маселеси көтөрүлгөндө изилдегенбиз. Биз деле ушул жерде эле турабыз, сиздерге окшоп үйдө суу жок. До конца уксаңыздар. Эгерде бирөөнү кетирсек же бирөөнү ызылдасак же митингге чыкканда суу чыгып кала турган болсо биз биринчи чыкмакпыз. Андан суу чечилбейт. Биз ушу шаардык кеңеш биригип иштеп чыгыптык мына водоканалдын чоңу турат, вице-мэр менен тиешелүү болуп, жогорку кеңешке барып суранып отуп, 150 миллион бөлдүрдүк. Именно Арчабешке жаңы водозабор деп. Турабызбы? Башка сууда жаңы водозабор турат. Эми могу Арчабештин үстү жагын өзүнчө водозабор менен сугарат жакында. Ал строительство башталат жакында. Бул бирок сразу чечилип калбайт, аны ачык айтыш керек. Биз деле чакалап сиздерге ошол эле ташып отурабыз. Биз деле жылмайсыптырдын жашоочуларыбыз. Ошентип эле суу ташып ичип атабыз биз деле. Бул 1 жыл чоюла турган оокат. Бирок угуп туруңуз. Мен водозабордун салынып атканын айтып атам. А статистический уровень уже көтөрүлүп келатат. Менин маалыматым боюнча 20 метр түшүп кеткен, 2 метр уже көтөрүлдү, туурабы? Азыркы жакын арада бул өз нормасына келет. Бирок эмки жыл ушундай проблема болуп калбаш үчүн ушундайдан скважинадан бизге төртөө керек. Бул азыр Арчабештики чечилди. Арчабеште Кудайга шүгүр, эмки жыл мындай проблема вообще болбойт. Бу микрорайондо, Ак Ордонун бөлөк жактарында андай проблема болот жакында. Эмки жылы. Анткени бизге аз только бир эле водозаборго акча бар. Арчабештин проблемасы бүттү деп койсоңуздар болот. Суу келгенде бүттү дейбиз да эле. Биз ал боюнча күнүгө жыйын, күнүгө маселесин коюп турабыз. Кааласаңыздар, баарыңыздар общий келсеңиздер болот, айрдан чоң угасыздар. Берде эми бирөөнү күнөөлөгөндө күнөөлүү эч ким жок. Эгер күнөөлүү бирөө болсо, биз биринчи талабын коймокпуз ошол кетсин депчи. Просто жана суу берип атканда ошо график туура айтылган. Мындай карасаңыз, мен сизге технический жагын түшүндүрүп берейин да. Мурун напор жана 200 турбага полный тепчи. Азыр насос ылдый жетпей аткан себеби ошонун түйүнөн эле агып. Ошол себептен ылдый жакка суу барат, үч жакка жок. Анын да проблемасы чечилип атат. Азыр кольцевать этип атышат.
Бир туугандар угуп коюңуздар. Жок, мен сизге так жооп берем. Азыр полифти да жооп берип коем мен сизге. Ошол эле өткөндөгүнүгө дагы так жооп беремин. Бүгүнкү күндө биз эки графикке бөлүп алып берип атабыз. Бүгүнкү күнү биз Арча Бешиктин южный сторонасына бердик. Жайыл Батырдын южный сторонасына бердик. Проблем болгон жок. Биз квартальныйлар менен штаб өткөзүп атабыз. 1-3, 5 күндөрү. Ошондо квартальныйларга айттык. Кимде суу жок болсо сразу чалга деп. Мен эртең менен баштап контролго алдым аны. Эртең менен бизде суу жок деп Каракоо, Айылчиевада 3 үйдө суу жок болду. Аны эми биз дальнейшем квартальный менен иштешебиз. Ал биринчи вопрос. Өйдө жагына толук кандуу биз бүгүн эртең мененки саат 7ден саат 11ге чейин толук кандуу бердик биз бүгүн. Ал биринчи вопрос. Эртең биз толук кандуу Арча Бешиктин северный сторона, Жайыл Батырдын северный сторонасына берели деп атабыз. Саат канчадан канчага? Эртең мененки саат 7ден 10га чейин. Мен эртең угуп туруңуздар. 3 саат элеби? Суунун отуруңуз. Пока мындай деп атабыз. Угуп коюңуз, ага, эжеке угуп коюңузчу, пожалуйста. Мына чоң жигит тура сурап бератасыз. Биз эртең мененки 7ден 10га чейин беребиз деп атабыз. Кепилдик алып атабыз. Бирок угуп турбайсыз эжекеси. Угуп турсаңыздар эми. Кеч 10 деп атам мен. 7ден кеч 10га чейин. Токтоп туруп, эми угуп коюңуздарчы. Мен силер үчүн жүрөбүз. Биз дагычы күн түнү уктай элекпиз. Биз ошого карабай, биз силер үчүн жүрөбүз, силерге суу берели деп жүрөбүз. Эртең менен саат 7ден 11ге чейин болсо, 11ге чейин деле бере беребиз. Суунун жетишинче резервуарга канча топтосок, ошончо сууну ылдый жагына бере беребиз. Эми эмне проблема калды бизде? Чортекованын кумбач тарабы Жайыл Батырдын ылдый жагына суу жетиш болуп калды. Мен эртең 3 бригада менен мен өзүм иштеймин. Эртең Кудай буйруса беребиз сууну. Аракет кылабыз, бөлүштүрөбүз, тең бөлүштүрүп, ар жагына да берип алалы. Хотя бир күн болсо дагы ошол жагына толук кандуу берип алалы деген ой. Жайы эртең болсо бүтүрөбүз, кладировать этебиз, промывать этебиз, ал линияны да кошобуз, чтобы именно северный частына толук кандуу суу жетсин деп. Азыр Кудай буйруса, тет суу берсе, ысык суусун берсе, биздин мусак сууну колдонбой калат. Кубатурасы азаят дагы, биз бөлүштүргөнгө аракет кылабыз Арча Бешикке. Бул 22-июнь, 24-июнь. Экинчиси болсо статистический уровеньде карап атабыз. Кудай буйруса статистический уровень көбүрөөк болсо, биз жерден өндүрүп алган суубуздун объему көбөйөт. Ошол объему көбөйгөндө, может графигиңерди кыскартып, же болбосо графигиңерди узартып, сууну бергенге аракет кылабыз. Урматтуу тургундар. Менин атым Бекжан Фамилиям Исалиев. Бишкек шаардык кеңешинин депутатымын. Арча Бешик конушунан шайлангам. Мен дагы ушу Арча Бешик конушунун турганымын. Садыбакатова 132-ада жашайм. Онарча Садыбакатова. Өдүм дагы мага да суу жетпейт, менин үйүмө да суу келбейт. Мен Бишкек шаардык кеңешинин депутатымын. Сессиядан 26 майда ушул маселени көтөргөм. Мэрге суроо бергем. Буюрса 1 айдын ичинде чечилет деп кепилдигин берип, мына 27-синен баштап мына Горбада канал. Депутат болгонуңа канча болду? 1,5-2 жыл болду. 1,5-2 жыл болду. Бул башынан кетип атпайбы илгертен? Апа, мен алып түшүндүрүп берип койчу. Түшүндүрүп берип койчу. Өзүм оюмду түшүндүрүп койгон, сурооңуздарга жооп берейин. Иштеп атасыз, азыр иштеп атасыз. Дальше иште. 26 майда сессиядан көтөргөнбүз. Бул жаш бала да азыр жаңы иштеп атат. Көтөргөнбүз. 27-синен баштап мына Горбада канал вице-мэр баары толук кандуу ошо сууну силерге чыгарып берели деп иштеп башташты. Мына кальцевать этип атышат. 150 миллион өкмөттөн жаңы водозабор бөлүндү. Водозабор буюрса эмди жылы бүтүп калат. Ага чейин мына айтып атышат, график менен берип турабыз. Буюрса 20 водовод иштеп атат. Буюрса бүгүнкү күнү. Эми мындай, менин номеримди жазып алыңыздар. Мен сиздердин депутатыңызмын. Кимдин көчөсүнө суу келбей калса, мага чалыңыздар, мен водоводду үйүңүздөргө жибербейм. Мындайда. Анан качан бүтөт? Мына Водовозду качан бүтүрөбүз? Водовозду мына азыр кальцевать этип атышат. Эртең бүтөт. Анан стабильно берилет. Эртең бүрсү күнү бүтөт. Стабильно берилет. Эртең бүрсү күнү бүтөт. Частичный аяктарга берилет. Ага чейин пока водовоз менен таш берип турабыз. Кимге жетпей калса, мага чалыңыздар. Мен бияка чалып үйүңүздөргө жеткиздирип берем. Акунбаев анан Акмарал менен Шералиев. Квартальныйыңыз кайтасыз, квартальный менен иштешип атабыз байке, так карап берем. Квартальныйыңызды айтып берип, эми ал деле эчтеген чече албайт экен да. Силер айткан нерселерди мындайда, брат. Расты силер өзүңөр айтып берип атасыңар дагы, анан бербей атасыңар да. Эмне кандай түшүнсө болот? Мен 3 саат дедим, макул дедик. Биз чыктык көчөгө. Мындай ситуациялар бар экен. Мен берет дедим, макул дедик, коп дедик, ун чыкпадык, бардык. 3 саат күттүк, 7де деди. 10да чыкты, 15 мүнөт чыкты. Токтоду, суу жок. Мына азыр мен машина менен көрүнгөн жерден ташып атам. Элестетиң, бул көчөдө чыгып атат, аз болсо да. Бу да чыгып атат.
Жетим бала ошода ортодо көчөдө жок да. Баарын ошону. Токолдун баласын туткандай кылбаш керек, тегиз чыгаш керек да. Туурабы? Мен просто оюмда бул. Туура эле айтасыз. Мен элдин үчүн, мен көчө башчымын. Мына элдин сөзүн сүйлөп атам. Мен өз ичине жеке меники эмес. Мен сууну ташып деле ичем, жеткизем да өзүмө. Элдердин көйгөйү мага келет. Эмне кылып атасың? Квартальныйга барчы де. Мен квартальныйга барам, квартальный. Телефон эле айтып койсоңор, бул көчөдө бар. Ошол көчөдө чыксам менде вопрос эмес. Болмок эмес да. Bir adam kaça su? Muzdaq su. Ya. Su'nun bahosi qancha bir nimaga odamga? Hozir 10 so'm 35 teng. 10 so'm 35 teng. Yo'q, odam başı. Ay sayın. Bizga odam başı. Ay sayın hozir 53 so'm bo'lib qoldi. 40 so'm emasmi? Yo, 40 so'm hozir o'sdi da ko'lam. Qaysi vaqtdan beri 50 so'mga ko'tarildi? 40 so'm deb kelayotganda bizgacha oxirgi misol hozir qaysay 5-ayda 4-5 aylarda 40 so'm bilan kelayotganda bizning uyda 4 kishi yashaydi. 40 so'm bir necha tiyin deb kelayotgan 164 so'm deb kelayotganda isqada ishchi tariflar ko'tarilyapti misol. Nasıl ishlay olgan uchun bizning kunimiz qolib o'sha sebepten ishlay o'tadi. Qaysi ne sebepten ishlay o'tadi? Shuni ayta ketsangiz. Aka, işe kılıpçı, nasıl el üçün, elin hizmetini işte bir konus boldu. Çok, конечно, biz oşon üçün özürüz. Ақсын, siz su жөнүндө чечип атасыз, мисалы үчүн Ада каналынын директору. Алайбек Саратанбекович. Айыл өкмөткө айтты, биз группада бар, суну квартал башчыларда. Кимде кандай маселе болуп атса, сразу ошол жака жазгыла деп. Азыр мындай кылбайлыбы? Тигил селекцияда дагы суу жок турбайбы? Ошол жакта сиздер жоопкерчилик аласыздар да ал жакта деле. Селекция. Селекцияга. Это селекционага. Селекцион. Жолду жаап салышып, тиги балдарды камап салышыптыр да кече күн. 3-4 бала. Биз билбейбиз. Жок, сиздер жоопкерчилик аласыздарбы ал жакта сууга да? Кандайчы? Ада каналы карайбы деп. Ада каналы карайт да. Сиз карайсыздарбы ошол селекцияны? Алар бизден суу алат. Сизден алабы? Азыр ошол жерде элдер чогулуп атыптыр да, аякта да сиздерге суроолор бар. Азыр атайын ошол чогулуп сиздерди угайын деп, чоожайын угайын деп турушат да. Барып бирөө суу койбойлукпу чогуу? Бизде азыр технический возможность жок ал жака сууну жена өткөнгө азыр көрүп атабыз. Ошол жака барып ошону айтып жооп берип койбойсуздарбы азыр? Тигил жакта селекцияга жооп берип койбойсуздарбы? Ал жакта да элдер суусу жок кыйналып атат да. Сиздерди күтүп атат ал жактарчы. Аз барып бирөө жолугуп койбойсуздарбы аяка да? Алардын өзүнүн акими бар, башчысы бар айыл өкмөтүнчү. Ошолор менен маселе чечиш керек. А сууну кимден алат ал? Сууну Бишкектен алышат. Сизден алабы? Биз менден эмес. Жок, ошо бул жактан алабы? Бишкектен алышат. Орто Алыш водозаборунан алышат. Азыр просто мощностьтар жетпей атат. Жооп берип койбойсуздарбы? Ошол жак. Менде азыр биякта Айылчыеван турат. Ошону биз бүгүн азыр бүтүрүш керек. Эртең бияка сууну жөнөтүш керек. Аз барбайсыздарбы ошондо тигил жакта? Элдерге. Аз жакта элге барбайсыздарбы ошондо? Селекцияда чогулуп аткан элге барбайсыздарбы? Бул жака айтпадыңызбы? Номериңизди бердиңиз туурабы? Бул жакта группаларда бар экенсиздер. Тигил жака да барып ушул сөздөрдү айтып койбойсуздарбы? Ушундай деп, могу ушундай болуп атат деп. Урматтуу. Атыңыз ким? Умар. Умар. Мен качкан жок. Негизи азыр мен биринчи арча бешикке бериш керек. Жок, биз турбайбыз бул жакта. Азыр тигил жакта да чогулуп атат. Ал жакта дагы эл бар экен да. Азыр биякта жумушун бүтүрүш керек. Азыр бүтүрүп туруп, биздин эртеңкиге мероприятияларыбыз бүтүрүп коелучу, урматтуу. А сиздер мисалы аларга жолукпасаңар, ушун чогулуп эле берет да элдерчи. Бир жолу чогулганда барып айтып койсоңор, андан кийин чогулушпайт да. Биз азыр биякты биринчи арча бешикти бүтүрөлүчү. Азыр бара албайсыңарбы? Азыр мен бара албайм. Мен биякта Айылчыеван бар. Биринчи ошону бүтүрүш. Достор, биз жанатан бери 1 саат 3 саат болуп калды. Тигил арча бешикте турганбыз. Андан кийин бул жакта дагы селекционный деген, арча бешиктен өткөндөн кийин селекционный деген ушул жерде Кызыл массивде бул жакта да элдер чогулуп атыптыр. Баягы эле суу көйгөй. Суу жок. Жаңы элеке Горвада каналдын кишилерине айттык, бул жака келгиле деп. Жүрүңүздөр, биз менен бул жака баспайсыздарбы? Бул жакта да элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүзбөйсүздөрбү? Суу качан чыгарын айтпайсыздарбы десек, жок, мен бара албайм. Бул жакта менин жумуштарым бар деп келбей койду да ал жактанчы. Азыр болсо бул жакта өзлөрүнүн эле тургундары, ушул жашаган тургундары өзлөрү эле чогулуп эле турушуптур да. Канча убакыттан бери суу жок болду? Ой, уже 10 күндөй болуп калды биз жакта. Бактыр жок. Кечинде чыгып атабы? Ой, жок, таптак чыккан. Көчө 40 градус суу эме ысык. Уже давление бар. Жашмасак бир жөн биз, узат.
60 водовоздор менен келип атат. Водовоз менен бүгүн эле чыгып калды. Жеке сиз аты жөнүңүздү айтып коюңузчу, бул жакта ким болосуз? Эмне келесиз бул жерге элдер? Түшүнгөндөрдү Мен эме Gelem ben aydın diktat olsam gelem de. Kantip gelmem. Gelmeyin koyacaklar uğraşasınlar. Gelsek de uğraşasınlar. Gelirse el çakırsa gelir. Reşim menen saat Raspi sayda menenle beri atışat. Bırak oşonda kurubada su çok bolsa kayaktan çıkat. Kayaktan çıkat. Действительно çıkıp gevir жерге çıkmay jatat. Erten menen mınakey saat 8'de например kaltar жаққа geliptir su. Gelip çıkıp durup ana уже где-то 11'lerde solup kaldı deydi. Mınau ayılga men bugün su taratып attım. Seleksiyonun göçönün başına geldi deydi. Tangacı oruslar aytты. Geldi ana toktop kaldı deydi. Значит su gelip atır, бірақ давление жоқ, жетпей жатат окшойт да. Bu yakta test var da bizden. Testte bugün geç çıktım. Ben uşaktan uyga su taştım. Hem водовоз elge жетпей жатты. Мен машинам бар деп өзүм ташып аттым да. Жазып отурмуз. Ташып атат. Арча бештен бизден бир көчө ары суу чыгып атат. Чыкты бүгүн. Эми биз ортодобуз да селекция. Биякта чыгып атат, биякта чыгып атат. Бизде эмнеге жок? Мен ушул эле айтып жеткизе албай атам силерге. Эмнеге силер биякты жаап, биякка бир күн берип коюп, кайра биякта ашып эмнеге ата албайсыңар? Эмнеге биз график түзө албайт? График түзө албай, бир айдан бери бизде суу жок. Аларда бир күн өтсө, бир күн бар. Бизде бир айдан бери жок. Жетип атабы барына? Жеткиргенге аракет кылып атабыз, конечно. Могу жерде биздин Сарыөзөндө 4 көчөгө жетпей калды деп атат. Конечно, эже жетпейт. Ооба, бүгүн воскресенье. Эми водовоз менен эми какта биз силерге жардам берелик деп атабыз. Bir aydan beri şöyle жүрөйүн, бара неме ма. Кыргызстанда жашап бизде суу жок болсо эмне кылабыз? Акчабызды вовремя төлөп атабыз, төлөбөсөк айтат. Биз төлөбөйбүз, мындай болсо биз дагы баарыбыз ушуп. Деме, суу чыкпай калган күнүнө да төлөйбүз бизчи. Эми бара неме менен кетет да бизге. Бүгүнү чыккан жок, бул чыккан жок. Бизге аны неме албайт. Бизге кандай айтат? Төлөйсүңөр, ошону төлөп беребиз. Скважинасына да бардык. Жөн эле воздухка деле иштей берет экен. Суу жок, воздухка деле иштей берет экен. Анан биз акчасын төлөйбүз да. Жөн эле иштеп аткан, айланып аткан. Ата биздин өзүбүздүн немеде бар. Инженер өзү көрдү. Счетчик бар. Мына суу неме суу жок, бирок неме жанагы счетчик иштеп атат. Ушуга өтсө бирдеке кылдыңарбы эле айтып бериличи. Сарыөзөн. Сарыөзөн биз жашап аткан Сарыөзөнгө айыл өкмөттөн, болсо мамлекеттен кайтагы жолубузду түзүп бердиңер беле? Илгери чоң жигит сен бул жерди алганга чейин бул айыл өкмөттүн тарабынан жол салынган, ошол жол салынган. Ошол жолду лично салып атканда биз салганбыз жолду. Райондочу жолдор даңгыр. Машина жүрө албайт. Ал жолду элдер акча чогултуп, жолдор салды. Светке ар бир түтүн 12 миң сомдон чогултуп, свет Мен өзүм тарткан эже канализация. Өзү эл өзү мамлекет сууну 2700 метрден өзү тартып келди. Абдрашит байке акча чогултуп, баарыбыз элде акча жетпей, ошоко жанагы арзаныраак шланга алып тартканбыз. Ал сууда жарылып, аны элдер кайра акча чогултуп жасабайбыз. Айыл өкмөт ошун карабайт биз. Өмүрү караган эмес да. Мен биринчи жолу айыл өкмөттү баягы суу чыкпай калганда мояка келгенде көрдүм. Өзүң кебетесиң кандай экен? Кебетесиң кандай экенчи? Бул район өзү менен өзү эле келип атат. Өмүрү бирөө келип басып келип бир карап койгон эмес да. Эми жок дегенде ушу сууну берип койгула деп атабыз эми жалпырап. Ошол деле бир айдан бери берет. Аткан жокпузбу? Төлөп атабызбы? Акчасын берип атасыңар. Акчасын берип, время берип атабыз. Налогду төлөп атабыз. Светке төлөп атабыз. Мусорга төлөп атабыз. Бир эле абага төлөбөйбүз. Эми ошого да төлөтүп койсун. Селекция менен беребиз дегенде ошол саатта бербей жатпайбы? Кызыгы жок. Ана бүгүн водовоз келди, көчөнүн мына чоң достук көчөсүнө келди да. Мен мына эки бутума операция жасатканмын да. Аны мен айла жок, үйдө киши жок, мен өзүм ташыганга туура келди да. Билесиңер, билтеген. Кирбей атабы көчөнү? Кирген жок бүгүн. Мына өзүбүз аябай эле бир эки остановкада эле басасың да, көтөрүп алып. Суу чыгат дегенден чыгарып койсун да, эмне эл менен ойнойт айтсаңар. Биз деле адамбыз да. Тияктыкы чыгып атат, бияктыкы чыгып. Именно келип биздики жайып болуп өлдүм мен. Бир айдан бери мына жууна белепиз. Биз эмне деме сумдун жанына барып жууналуу башы көзүбүздү. Ошонун эле кыл, башка бизде жашоодо болбойт. Анан бүгүн силер келет дегенден кийин кайра үйгө келдим кой. Дагы бир нерсе чечиле туруп, чоңдор келет экен деп келген. Чоңдор баары кычкырып кеткен турбайбы? Бааны келдим, биз ошол тегил жакта арча өстөп жаңы эле айтып өтпөйм. Ошо водоканалдын кишилери келбей койду. Алар качы жумуштары болуп калат алар. Баягы эме воскресеньени келди жанагы свадьбага келген саппак кийинип келди бааны. Айлы киммен келди айтып эле биз дейтим эле сүйлөй тургула биздин бизде тил бар да.
Анан бирдеке болот анан кийин бир байке айткан мени ошол жактан чыгарып берем, анан кийин тиги трактор жөнөткүлө, анан унтебиз бир жерде суу бар деген да. Эки неделя күткүлө деген баяныч. Мына экинчи неделя уже бүтөйүнө барат мынакей. Бизде жана жаш баланы алдыргансыз. Бир эме күн салкыныраак болсо абида жок эле, чын элечи. Кой, чыгат. Ушу салкын менен отуралы депчи, давлениям бар. Анан мен титактан суу үчүн өзүң деле ойлосоң го. Жаш болсом бир жөнүнө барып чуркап барып сууду көтөрүп келип эме алсам, көчөнүн башына ушул немеде жашайм, ошол жактан элестесем, көчөнүн башына мен ошо мектептин жанына кантип көтөрүп келем сууну. Assalomu alaykum. Qandaysizlar? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Bizga keldingizlarmi? Sizni chaqirgandik, men bu yoqda turibman. Jo'q, negiz aytaman. Qo'mni tartibda qarab o'tiramiz. Qo'mni tartibda qaraganga. Ошол. Ultra baribizdi, familiyabizdi, atibizdi, bari uyibizdi, nomerler yozib. Haqqa Ак uyga prezidentga getiret deb bayanki воскресенье qachon berdik. Bir papka толтырып, ishlaysiz. Собрание kelganlar uchun barini жазып берген. Толук жок. Кол коюп да берген. Кол коюп да бердик, кол үстүнө печатын басып бердик жок. Багыла көйгөй болот. Чурка жолот, мекте балдар бар. Активист балдар бар, бектачы. Сөзүн ачыгы биздин үнүбүз президентке жетпей жатат. Эгерде жетсе, проблема чечилет деген ойдомун. Хотя бы мындай расписание менен берип турса жакшы болмокто. 2 саат болсо деле биз ошого да разыбыз да. Вообще жаап салган бул это вообще не вариант, честно. Сиздер бул жакта участкой болушпу же кандай? Мен бияктын фондун начальниги болом. Куруш керек, Ушул жерде. Ушул аймакта карайм. Сокулук районуна караштуу. Жакшы ой менен турабыз биз деле. Жакшы иштешип. Чыдап атабыз. Ошол эле учурда аты жөнүм кийин деп. Тап алам деп атасың, коркасызчы. Жок, байке. Мен тап алсам, байке. Бизде мындай да. Биз эчтеке ар бир жерде сурап чыгып атабыз, туугандар айтты. Ар бир Эгерде суу чыкса биз буяка келбейт элек. Вот бизге Удостоверениеңизди көрсөтүп коюш. Анан бул жерде алдап кетирөтпү? Чыгып үйгөргө бара берсек, азыр чыгарабыз, саат күнчөдө чыгарабыз. Ошол кишилик көзөй. Удостоверениеңизди Дискотекага келген жок, же бирөө немеси. Жаңызда жок. Машина сумкамда. Алды эле кечеде алдап жөнөттү. Сиз өзүңүздүн үйүңүздө суу жок болсо бизди түшүнмөксүз байке. Биз деле ушул келсечи, мен үйүмдүчү. Сахар берүүсү, Караколс, Умар Даданов менен айтым. Сиздин удостоверениеңиз машинада экен. Көрсөтүп коюшпу? Жүрүңүз. Жүрүңүз байке. Машинага бак. Машина чыгып кетти эле азыр келет кайра. Ошондо сизге сөзсүз көрсөтөм. Жаныңызда күбөлүңүз жок жүрөсүзбү? Жаныңызда күбөлүңүз жок жүрөсүзбү? Мен сизге айтам. Күбөлүк жанында болуш керек. Күбөлүктү машинага салып койдум. Машина каякта? Машина азыр келет, патрульный машина. Байназаров Меркул Төлөнбаевич. Сиз удостоверениеңиз жок, биякта коомдук тартипти кантип карап атасыз байке, өзүңүз билесиз да туурабы? Удостоверениеңиз постоянно ала жүрүшүңүз керек. Например, бул байкелерге айтып атасыздар, аты жөнүн сурап атасыздар, ошондо сиз удостоверениеңизди көрсөтүп туруп, андан кийин аты жөнүн сурасаңыздар болот туурабы? Сиздин байке удостоверениеңизди көрүп койсок болобу? Мен атым Умар Даданов болот, не сахар берүүсүн. Эмне? Не сахар берүүсү Умар Даданов. Начальниктен уруксат сураңыздар, мен начальниктен уруксат сурап, сиздин удостоверениеңизди сурайм мен. Начальниктен сураңыз. Начальниктен уруксат сурап, форма турат го, менде форма турат. Алдандай форма любой адам кире берет. Кие аласызбы сиз? Любой адам кире берет. Жок, кие аласызбы сиз? Сиз күбөлүңүздү көрсөтүп коюңузчу. Мен формам турбайбы? Күбөлүңүздү көрсөтүп. Мына мен элге жардам берип жүрөм. Сиз күбөлүңүздү көрсөтүп койсоңуз. Менден сурабайбы, начальниктен сураңыздар. Сиздин аты жөнүңүз ким? Начальниктен сураңыздар. Байке, күбөлүңүздү көрсөтүп койсоңуз. Начальниктен сураңыз. Сиз кимсиз? Мен баары тааныйт. Жок, сиз кимсиз? Айтсаңыз. Айна, жооп берет. Жаратан бери сүйлөп атасыз. Мен кимин айтып атамын ушу жака? Өзүңүзгө айта албайсызбы сиз? Аты унутуп калдым элесен. Өзүңүздү айта албайсызбы? Мен интервью бербейм. Болду. Мен сүйлөй албайм. Неге? Удостоверениеңизди көрсөтүп коюңуз да мен. Аты жөнүңүздү айтып коюңуз мен. Мына көрдүм. Пауза кылгыла байке. Байке. Мен көргөн жокмун алдан. Токто байке. Удостоверениеңизди көрсөтүп коюңуз. Мына удостоверение. Эмне чуркатып жүрөсүңөр? Мына болду. Пауза мен билбейм мен. Аты жөнүңүздү айтыңыз. Азыр. Байке, сиз кимсиз? Милициясызбы? Сотрудниксизби? Акыл эсиңиз ордуңуздабы? Мына көргөзбөдүм, болду. Аты жөнүңүз ким? Жок, болду, мен түшкүм. Аты жөнүңүз ким? Мен видеого түшкүм келбейт. Аты жөнүңүз ким? Окубайсызбы? Аты жөнүңүз ким дейм? Ой, болду. Мен начальник болом. Жок, бияк айтыш кетти аты жөнүн, апай. Аты жөнүңүз ким? Болду дейм. Аты жөнүңүз ким байке? Болду, мына көрдүм. Айтпайсызбы аты жөнүңүздү? Рысбек уулу Шайырбек. Унутуп атасызбы? Кимсиз? Рысбек уулу Шайырбек. Анан участковый бияктын. Кана, эми көрсөтүңүз мага. Азыр. Рысбек уулу Шайырбек, участковый
уполномоченный милиции Кунтуйского района дейт. 2026 жылга чейин. Күнту айылдык Оуды Сокуловского района дейт. Сизден мисалы адам келип сурадыбы, ошол жердин тургунуч, удостоверениеси көрсөтүңүз депчи. Видеого түшкүм келбейт ошол. Сизге акырын видео жок келип сурасаңар көргөзөм. Эмне видео менен келсе көрсөтпөйсүзбү? Сиз айтпаңыз бияка. туура эле айтып атасыз. Анан биз ушул жакта күнтүн участковый элемде эле көрсөтпөй коюлган укугу жок. Эми сиз алып чыкты көрсөтүп койсун. Мисалы. Көрсөтөт, биз милдеттүү. Сен мындай форма кие аласың. Ошондой. Бүт барып полустав эле кылып койсун болду. Мындай эле барып аты жөнүн берип билип коюшка биздин милдет. Анткени биздин жумушубузду билесиздер. Кандай көйгөйлүү нерселерди көтөрүп чыгарып жүрөбүз. Анан ар бир милиция кызматкери, мисалы сиз азыр бизди көрүп аткан адам бардыңыздар, сурадыңыздар. Удостоверениесин алып чыгып көрсөткөнгө алар милдеттүү болуп эсептелди. А бул жакта болсо, менин кайрылар сөзүм биздин мэрияга, биздин водоканалга, ушул чоңдорго, ушунча элдин баары азыр кыйналып атат да. Суу жок, үйүндө суу жок. Чоң апалар канча деген бир ай болуп калды дейт, 10 күн болуп калды дейт, 20 күн болуп калды дейт. Алыстан ташып келе жатат да. Ошого ким жоопкерчилик алат? Негизи отставка кетип, иштей албагандар ордун бошотуп берип, иштеген адамдарга берсе жакшы болмок да.